Айлардын султаны болгон орозо айы куттуу болсун. Бул ай материалдык жана руханий өнүгүү айы болсун. Алсыздарга күч, күчтүүлөргө сабыр, ооруп жаткандарга шыпа жана үйү жокторго үй каалайбыз. Ушул ыйык айда жасаган ар бир жакшылык иштерибизге Аллах Таалам көптөгөн соопторду жазган болсун. Ыйык Рамазан айы бул ынтымактын, тазалыктын, берешендиликтин айы. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Рамазан айы ар бирибиздин жүрөктөрүбүзгө ыйман, ар бир үйгө береке, кут алып келсин. Орозо кармаган баардык мусулмандардын орозосу кабыл болуп, каалоо тилектери орун алып, ар бир үйдө ынтымак, аманчылык болсун. Куттуу Рамазан айы менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге каалоорубуз чын ден соолук жана Аллахым сиздердин кармаган орозоңуздарды кабыл кылсын. Айлардын султаны болгон Рамазан айы менен куттуктайбыз. Ыйык Рамазан айы бүт дүйнөнүн мусулмандарына тынчтыкты жана бейпилдикти алып келсин. Сиздерди ыйык Рамазан айы менен куттуктайбыз. Сиздердин тилеген дубаларыңыздар кабыл болсун. Элибизге тынчтык, биримдик, бакубатчылык каалайм. Ушул жылы баарыңыздарга батир насип кылган болсун. Орозо бул адамды Аллага эң сүйүктүү кылган кулчулук. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адамды Аллага эң жакын кылган орозодон артык кулчулукту билбеймин деген. Ошол сооптордун мекени болгон Рамазан айы менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Кут курулуш компаниясы. Орозоңуздар кабыл болсун.